Мынау туманды караңыздар. Жаз келди, марттын башы, аябай туман болуп жатат. Эмне үчүн мал базарды тартпай койдуң деген суроо көп түшүп жатат. Ошолорго жообум: жакшы лайк басып, жакшы колдобой койдуңуздар. Кайсыл видеого жакшы просмотр болсо, биз ошол жака бурулуп кетебиз. Ошондуктан жакшы лайк басып, колдоп дегенде, катталып, эркек киши болуп туруп, жөн эле ошо подписацияны баспай коесуздар да. Ушундай бир жадный болуп кеттиңиздер, бетиңиздерге эле айтайын. Ошондуктан жакшы колдоп турсаңыздар, тартамын мен өзүм. Менден бөлөк эч ким деле тартпайт мал базардычы. Ким эле каалайт десе, ушундай жамгырларда, тумандарда барып, эртең менен туруп, балчык көңдөрдү үстүнө тебелеп, тепсеп, баягы малдын ичиге кирип аралаганычы көпчүлүк каалабайт. Кадамжай району боюнча только ушу Кадамжай Медиа гана тартат. Ошондуктан жакшы колдоп туруңуздар, көрүп турасыздар, колдоо көргөзүңүздөр. Сиздерге жарнама: мынау Баяман базары, Раяна кафеси, ушул жерде тушунда мынандай Эл магазин деген ачылган. Мына, сулуу кыздар да магазинге келди. Кандайсыңар? Мына ушул Эл магазинге келип, ушул жерде, мырзалар, кийимдерди алып кетсеңер болот. Ичинде көргөзүп кетебиз, жүргүлө. Ушул жерге келесиздер, мына ошол жактан өп түз келип, ушул жерге түшөсүздөр. Мынакей, мына караңыздар, жазгы кийимдер келген, өтө арзан, арзан, 250 сомдон болгону сатылып жатат. Мынакей, бул жагында дагы толтура кийимдер бар. Мына ушул жерге келип, футболкалар келген. Ошондой эле мыналар мода болуп жатат мына быйылкы жылда, двойкаларчы. Өткөндө да кийип көргөзгөнмүн. Ушул жерге келип алып кетсеңиздер, жума күнү лотерея ойнотулат. Кийим алсаңыздар, чегиге кошуп лотерея берип, сразу ойнотулат, кийимдерди утуп кетесиздер. Бул жагында дагы бут кийимдер бар, мына четкий, ушул жерге келе бересиздер. Аябай туман калың түшүптүр. Тикону араң эле көрүп баратам. Аркасынан ээрчип, аварканы жандырып алып, мынтип 60тагычы. Ой, шашпайраак жүр, Тико, этият болуңуздар ушундай туманда. Азыр ансыз деле жолдо кырсыкка учурагандар көп болуп жатат, айрыкча жаштарданчы. Балдарыңыздарга айтыңыздар, этият болуп жүр деп. Ушунчалык укпай атсам, мына ушул видеону көргөзүп коюңуздар. Мына, көрдүңбү, атайы сага дагы айтып атат деп. Орозоңуздар кабыл болсун. Баяман базарында, Кадамжай району, мына көчөттөр чыкты, көчөттөр. Базар бүттүбү? Ылай болуп тең, а? Мына көчөттөр. Келиңиздер эми, ушул дыйкандарды дагы бир мээнетини чагылдырып кетели сиздерге. Ассалам алейкум. Байлап келейин мен. Таксыр, канчадан бу көчөттөр? 250ден. Тегиз бардыгыбы? Жок, эме. Тең бир баштан айтып кеттиңиз, а? Сиз тартпай. Мынау алмурут канча? Алмурут 200 сомго берем. 200 сомдон экен алмурут. Эмечи, шапталычы? Шаптолу 100 сомдон, 50 сомдон. 100 сомдон, 50 сомдон экен. Ооба. А бул да шаптал экен, а? Анарчы? Анар 100 сомдон. Анар 100 сомдон экен, мына. Көрүп коюңуздар, эжебиз. Каерден келди бу көчөттөр? Питомниктен. Питомниктен, а? Питомник жакка дагы өтөбүз буюрса. Биз баягы Кадамжай Медиа деген жылда келет деңиздер, а, тартат элек. Бул жагынан эмне деген көчөттөр? Өрүк. Өрүк, хурма экен, а, өрүктөрчү? Өрүктөр 200 сомдон. 200 сомдон экен өрүктөр, мына. Караңыздар. Хурма экен, мына бул жакта дагы, мына көчөттөрдү караңыздар. Мынакей. Реклама деп оякта эми сүйлөшүп атат. Мынау көчөт жаман кызыктуу болуп атат да, мынау эмне деген көчөт экен, ака? Кайсыны? Мынау эмне деген көчөт? Дарак баягы, а? Павлония. Канча бул? Ушуну стройматериалга иштесе болобу? Канча бул азыр? Эгеси кетип калыптыр. Неме бу, мынау? Павлония дарак да. Мынау бии. Бии канча? Бийин эгеси залда кетти. Канчадан бии? 150 сом. 150 сомдонбу? Бийлер 150 сомдон экен мына. Мынау? 300 сомдон. Мынакей. Туман басып, туман, туман мына, бул жагы дагы туман мына. О, жүктөшүп атат, караңыздар мына. Бүгүн туман. Мынакей. Базар. Жүрүңүздөр эми, о жакта кыздардан көргөзүп кетебиз эми. Сен сурашып эле жүрө бересиң дешкендерге айтайлы, мына. Мынакей. Ассаламу алейкум. Мына фура неме сатып атат? Кебекпи? Канчадан экен? Ассаламу алейкум. Канчадан кебек сиздерде? 620. Майдасыбы же чоңубу, ириги? Майдасы 620. Байке, ассаламу алейкум, кандайсыз? Алейкум ассалам. Иштеп атасызбы? Жакшы, рахмат. Канча болду ушул мака? 31 сом. 35 сомдонбу мака, а? 31. 31 дең. 31 сомдон бул жерде мына мака. Күнжара канча болуп атат, ака? 1150. 1100. Килосы канча болуп калат ошондо? 38 сом. 38 сомдон экен. Эң кымбат күнжарабыз, а? Кандай? Жакшы. Ассаламу алейкум. Жакшыбысың? Иштер жакшыбы? Иштеп атасыздарбы, ака? 8. Картошка урук кеп тур го, ака. Ошого келдим эле издеп. Фурада сатып атат дейт. Картошка урук. Ушакта. Тагыда энди мынакей дыйкан базарыга келдик, мына карасаңыздар. Көчөт менен азыр картошканын сезону. Мен деле издеп келдим. Жакшы картошкаданчы. Жакшы картошкадан мынакей мына. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Эккенге картошка алыш керек, ака. Кайсын сунуштайсыз? Эжем кеп калыптыр го, эжем. Ойдат, эй. Ассаламу алейкум. Түзүкпүсүз? Эжем. Жакшыбысыз? Жакшыбысыздар? Канчадан болуп калды картошкалар? 2 кило? 50 сомдон болду ошондо? 50 сомдон, а? 50 сомдон экен мынакей сагыз картошкалар. Мынакей. Мына базар, дыйкан базарды сагынгандар үчүн, хамелеон базарын сагынгандар үчүн мына. Сиздерге көрсөтүп кетели, мына базар. Кызыктуу болуп атат. Пияз канчадан болду, атача? 100 сомго 4,5 кило. Сабызчы? Сабыз 100 сомго 3 килограмм экен. Картошка 2 килограмм экен 100 сомго. Пияз 4,5 кило экен мына. Азыр биз бул жактан жүрүп урук издешибиз керек эми. Мына карасаңыздар, таба алар бекенбиз бүгүн? Кана, жүрүңүздөр, азыр. Кызыктарды көрсөтөлү. Канча болду, атача, пияз? 4 кило экен бул жерде. Жок, урук издегени келдик биз, урук издеп. Айдеркенин менмин деген мына дыйкандары мына ушул жерде болот, мына ушул жерге келесиздер. Картошкалардын баягы Нурмат мактап кетти го. Эң күчтүү картошкалар ушул жерде деп айтышат эле мына. 100 сомго 3 кило деп коюптур. Жазып коюптур. 100 сомго 3 килограмм деп. Ассаламу алейкум. Урукка картошка калдыбы? Кандайсыздар? Данияр ака ким? Данияр кетти. Кеттиби? Жакшысыздар. Салам. Кандайсың? Сатты акабыз аман. Алып келдиңизби? Бул каяктын сорту бул? Айдеркен, Жанкоргон. Канчадан болду ушул? 40 сом. 40 сомдон болуптур мына. Урук алдыңызбы, ака, же жегенге? Жеген, э? Мына аралап атам экен. Келди. Сурашпайк. Онча мына качты. Мына акабыз алды. 40 сомдон алып тур ушуну. Бул жегенге эле, а? Жегенге эле алып тур 40 сомдон. Сиздер жакшы экенсиздер, аякта 100 сомго 2 килограммдан сатышып атат. Сиздер 40 сомдон, 10 сом, 10 сом, караңыздар. Мына акамдарга келе беребиз, мына акамдарга. Пияз 100 сомго 4 кило экен мына бул жерде. Пияз. 150 сомдон. 150 сомдон экен. Халмион базарына келгенде мына 195 портер, мына ушул жер мынакей мына. Асыр ака деп, Асыр ака дедиңиз, а, туруп эле? Асыр ака, мына шакама келип ала бересиздер картошка, мына ишеничтүү картошкаларды сатат мына ушул жерде. Ошондой эле мына Рамазан, бия карап кой, Рамазан мына. Рамазанда ишеничтүү картошкалар сатып атат мынакей мына. Мынакей. Рамазанчик. Мына ушул урук картошка уруктар экен. 40, мына 40 сомдон экен мына картошка уруктар, мына ишеничтүү дейт. Эмики жумада келет. Ушул жерден алып кете бересиздер мына. Каттар турат. Ошондой эле мынакей мына ачык таккан ушул акама дагы келе бересиздер. Мына. Базар мына. Алма катарга өттүк эми, караңыздар, мына бул менин айылымдын алмалары мына. Окунанын алмалары, мына карасаңыздар, топ-тунук мынакей. Буну холодильникте сактадыңыздарбы ошондо? Жөн элеби? Катты катты алма, бул баягы бойка деген алма да, ушу жакшы сорт, эң катты турат. Ошондой эле мына алманы карасаңыздар. Мынакей. Окунанын алмалары, мына карасаңыздар, тунук. Мына карасаңыздар. Окунанын алмалары мына. Ооз ачарга алып жеңиздер. 120 сом экен мынакей. 120 сомдон экен мынакей. 120, а? Мынакей, нак дагы мынакей мына. 120дан мына. Окунанын алмалары. Мынакей. Бул жагы, кечиресиз. Кызыл алма. Канчадан мылтак кызыл алмалар? 100 сомдон экен мына окунанын алмалары, бул дагы мына карасаңыздар мынакей мынакей. Бүт окунанын алмалары мына. Окунанын алмалары экен мына. Алмалар экен. Мына дагы кып-кызыл мынакей. Окунанын алмалары. Мына. Ассаламу алейкум. Аксакал, кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Канчадан болуп атат алмалар? Бар, 100дүгү бар. 100 сом наркылар экен. Булар 50 сомдон, а? Каяктыкы? Сырттын. Сырттын алмалары экен мынакей. Бул сырттын алмалары мына. 100 сомдон экен. Наркысы 50 сомдон экен мына. Аксакал арчып даярдап атат мына, жылтыратып мына. Мына сиздерге базар. Колдоп, колдоп туруңуздар мында мындай кылыпчы. Мынакей. Ошондой эле бул жакта мынакей айфонумдун заряды өчүп калыптыр, мына дыйкан базар. Ассаламу алейкум. Чыңгыз ака. Кандайсыз? Иштер жакшыбы? Күрүчтүн додасы. Ассаламу алейкум. Кандай? Иштер жакшыбы? Досум. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Күрүчтүн эң жакшы бааларыны ушул акаларыбыз алып келет. Чыңгыз ака, Уларбек мырза мынакей. Орозолор кабыл болсун. Мынакей. Дыйкан базар, күрүчтөр. Азыр күрүчтөрдү айтып кетебиз.